Саламатсызбы азаттыктын видео кабарлары. Оган башкаласы Кабулда жүздөгөн адамдар талаа командирлердин сот жоопкерчилигине тартуу талабы менен көчөгө чыгышты. Демонстранттар талаа командирлери деп айыпталган мурдагы коммунисттердин, жихатчы лидерлердин жана учурдагы айрым саясатчылардын сүрөттөрүн көтөрүп чыгышты. Улуттук тилектештик партиясы уюштурган нааразылыктын катышуучулары 5 апрелде Ооганстанда өткөн президенттик шайлоого мурдагы талаа командирлеринин айрымдары талапкер болуп катышкандыктан шайлоону мыйзамсыз деп табууну сунушташты. Ал эми Пакистанда иш таштоого байланыштуу көптөгөн дүкөндөр, майда ишканалар бүгүн жабык турду. Мындан бир күн мурун 3 мүчөсү киши колдуу болгон Мутахида Куами кыймылы элди жалпы иш таштоого чакырган. Партия мүчөлөрү өлкөнүн коопсуздук күчтөрү 3 кишини кармап өлтүрүшкөнүн билдирсе, расмий бийликтер мындай маалыматты четке кагууда. Украинанын Черкасы шаарында 4000 ашуун киши 25 жолу чогуу отуруп туруп атайын акция өткөрүштү. Ага катышкандар өлкөнүн туусуна өңдөш кийинип, Украинанын биримдиги менен тилектештигин билдиришти. Ошондой эле өлкөнүн туш тарабынан келгендер чогулган элдин ортосуна туруп, жүрөктүн согушун көрсөткөн кыймылдарды жасашты. Кыргызстандын түндүк түштүгүн туташтырган жаңы жолдун курулушу башталды. Узундугу 433 чакырым болгон Ош-Бишкек авто жолуна альтернативалык долбоор, Балыкчы менен Жалал Абад шаарларын бириктирип, Кочкор, Чаек, Көкөмүрөн, Казарман аркылуу өтөт. Стратегиялык маанидеги курулушту каржылоого Кытайдан 400 миллион доллар насыя алынган. Долбоор 3 фазада ишкашат. Иш-чарага президент Алмазбек Атамбаев жана Кытай элчилигинин өкүлдөрү, ишкерлер катышты. Оогандардын улуттук футбол командасы Душанбеге келди. Алар Тажик башкаласында жолдоштук беттешүү өткөрүп, ошондой эле ушул айда өтчү Азиянын футбол конфедерациясынын кубогу үчүн мелдешке катышат. Оогандардын командасынын башкамашыктыруучусу Тажикстан баардык шарттарды түзүп бергенин айтты. Ооган Тажик беттешүүсү болсо 4 майда өтөт. Сиздер азаттыктын баардык жаңылыктарын биздин интернет сайттарыбыздан да окуй аласыздар. Биздин даректерибиз азаттык чекит кейжи жана рус чекит азаттык чекит кейжи. Ошондой эле биз баардык социалдык тармактарда дагы барбыз. Ал эми телефондон рус чекит азаттык чекит моби жана азаттык чекит моби даректерин терсеңиздер болот.